Кыргыздардын кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Менин атым Чачкей Абдрахманова, компания Орифлеймде директор, в открытой квалификации золотого директора. Бүгүн биз 2018-жылдын жыйынтыгын чыгарып жатабыз. 2018-жылда биздин үй бүлөлүк доход 730 455 рубльга жетиптир. Кудайым буюрса, биздин 2019-жылга койгон планыбыз ушул доходду үч эсеге көбөйтүү. Бул доходдон сырткары быйылкы 2018-жылдын эсебинен жолдошум менен семейный Хорватия мамлекетине жана ошондой эле Турцияга барып дем алып келгенге бизде мүмкүнчүлүк болду. Баардыгыңыздарды биздин командага чакырабыз. Келиңиздер, ушундай доходдорду үйдө отуруп, бала менен деле тапсаңыздар болот. Мен эстете кетсем, бул компанияга келгенимде колумда 2 айлык бала бар болчу. Азыркы күндө биз жеке ишкерлербиз, башка эч жакта иштебейбиз, только компания Орифлеймде. Жаңы жылыңыздар менен!